Баардыгыңыздар эле билген, шаардын центри болуп эсептелген Зайнабидиновадан ушул төрт бөлмөгө жасалган үч бөлмөлүү квартира сатылат, туугандар. Бул сатылуучу квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жагат, ремонттору дагы сонун экен. Барып эле, Кудай буюрса, жашай бересиздер, эч жеринде эч нерсе кылыштын кереги жок. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сатыла турган ушул квартиранын баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөзү менен айтылат, туугандар. Анан ээси деле айтып атат, мына сүрөттөрүн чыгарып, кыска нуска маалымат берип, менин номеримди айтып кое берип атат. Кимиңиздер кызыккан болсоңуздар, ээсине чаласыздар, даректерин тактайсыздар, анан албетте эле барып көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Сатылуучу квартирабыз Зайнабидиновада, Аль Бухари мечитинин эле жанындагы 77-сериядагы домдун ортоңку подъездинде, төртүнчү кабатында жайгашкан, туугандар. Эң негизгиси, кирпичный дом экен. Анан ремонтторун көрүп атасыздар: потолоктору натяжной, асты полу паркет, айнек терезелери пластик. Анан эң эле жакшы жери, эки брон эшик дагы орнотулган экен, туугандар. Документтери дагы так, шартка байланыштуу сатыкка коюп атыптыр. Анан бул жерде ушул төрт бөлмөлүү квартиранын жалпы аянтын ээси билбейт экен, туугандар. Кийин чалганыңыздарда техпаспортун карап, анан сиздерге квадрат метрин айтып коет экен, туугандар. Мына ушундай. Дагы кандай маалымат берсек, бул сатылуучу квартирада эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калтырылат экен, туугандар. Ушундай плюс жерлери дагы бар экен, ушуну эске алып коюңуздар. 77-сериядагы домдун ортоңку подъездинде, төртүнчү кабатында ушул сатылуучу квартирабыз жайгашкан, төрт бөлмөлүү квартира. Так, баасы болсо, туугандар, 65 000 долларга бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, дагы жакшы кеми болот деп атат ээси. Обмен жолдору дагы бар экен. Кимиңиздердин жер үйүңүздөр, шаар ичинде жер үйүңүздөр болсо же болбосо шаар ичинде кимиңиздердин эки комнаталуу же бир комнаталуу квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот экен. Ээсинин номерин айтайын, туугандар, жакшылап жазып алыңыздар, сүйлөшөсүздөр өзү менен: 0556 26 04 86, 0556 26 04 86, туугандар.